Бул жакшы суроо. Баягы Алымканды чозгондо Сталин туруп кол чапты. Досумсен сахнага дегенде. Батагына. Омин. Андан жаман окуялар болгон. Аркы дүйнөгө да барып келгем. Операциядан клинический смерть болгон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аралаштырып кеткен турбайсызбы? Кайра эле Кыргызстанга. Армиядан деле жоготууларды көрдүк көп. Бирок ошол жоготуу мен үчүн абдан оор болду. Саламатсыздарбы, Бирге ТВ медиа порталынын көрөрмандары, адаттагыдай эфирде эмгегим элиме көрсөтүүсү. Бул көрсөтүүдө биз адаттагыдай эле коомубузга белгилүү болгон инсандарды чакырып, анын жетишкен ийгилиги, ийгиликтин аркасындагы кыйынчылыктары туурасында маек курабыз. Бүгүнкү биздин студиябызга келген конок менен тааныштырып өтөйүн. Кыргыз эл артисти Юрий Бабков. Саламатсызбы? Саламат. Жакшысызбы? Денсаулыктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Акыркы учурларда эмнегедир суркоо болуп, коомчулукту ойго салгандай болдуңуз. Денсаулык кандай? Сизге дагы баягы жаман илдет, вирус деген нерсе жабышкан жокпу дегендей? Ошол 2 жылдан бери жумуш больница болуп кеткен. Мен баягы болбой эле интернетке чыгып кетет экен, угуп калат экен, анан тиги ийиним бычырап кеткен. 3 операция болдум. Анан биринчи баягы пандемия катуу кеткенде андан жакшы эле өттүм. Анан экинчисинде кабыл алдым. Кабыл алдым деп. Кабыл калдым. Ошол пневмония, коронавирус, пневмония да болду. Ошон менен уруксат берсеңер бир ошо пайдаланып ушул инфекционный дарыканага башкы врач Гүлжигит мырзага анан жалпы жамааттын арасчылык билдирип коеюн. Деги эле негизи эле ушул жаман илдет келген маалда коомчулуктун баардыгы ошол ак халатчандардын баркын билгендей болду окшойт, Ооба, өзгөчө. Мисалы мен түшүп чалажан болот, карасам мен корккон жокмун. Анткени булар көзү да көрүнбөйт, эчтекеси көрүнбөйт. Баары жабык. Халаттар эле. Эч алардын мындай орусча айткандай паникасы да жок. Бүт ордунда да. Эгер өздөрүн паника кыла турган болса да, ооруканадан башка окутпакта. Жакшы дарылашты, жакшы абдан. Учурда Кудай буйрса жакшы алабыз, Учурда иштеп атам азыр чыгып. Сизди көргөндө баягы досум Үсөн тобу эске түшөт. Анан менде ушундай суроо пайда болуп жатат. Эмнегедир аталышы досум Үсөн болуп аталып калган? А дегенде эстрада жок болчу. Ооба. Анан биздин 2 класс клубда райондук үйлөмө оркестр, духовой оркестр. 5 класстын ошого кирдик. Анан 68-жылы Чорогозум жарып, Сардарбек Жумалиев баш болуп, биринчи кыргыз эстраданы уюштурушту. Ошолорду көрүп эле ооруп калдык биз деле. Биз да музыкага жакын болуп калдык. Аспап жок, эчтеке жок. Анан бас комуз кылдык. Алардыкына да альт комуз бар болчу да, аларды үйрөнүп, окшоштуруп, духовой оркестрдин барабанын койдук. Ишил бошонтуп баштаганбыз мектепте, юность деп. Андан кийин толук кандуу ойной баштадык. Инструменттер пайда болуп калды, кичине. Анан Кызыл гүл тобу болуп калдык биз. Кызыл гүл тобу болуп, анан баарыбызды ошондо институт искусств жаңы ачылган да. Үйлөмө оркестрде ойногондор жетишпейт экен. Биздин оркестр баарын без экзамен жок эле алып койду. Анан дайыма айтам, ошо кыйын киши бар эле, колхоздун башкармасы Ишен Точубеков. Ой, эмне кыласыңар окуп? Мен силерге импортный гитара, импортный аппаратура алып берем. Колхозго калгыла. Ой, импортный гитара дегендей окуу институтка кайда таштадык. Чын эле сөзүнө турду. Импортный окумуш гитараларды, Германияныкын аппаратура. Анан ошентип колхоздо жаштык комсомолдук бригада болдук.
курулушчулар да, курулуштан. Чыгып кетебиз, кашарларды оңдойбуз, чабандардын үйүн оңдойбуз. Бүт эле курулуш. Кечинде клубка келебиз, клуб өзүбүздүкү, инструмент өзүбүздүкү, анан музыка менен алектенебиз. Ошентип, ошо малда келип атканда Үсөн келип калды бизге. Биз баарыбыз тең түшпүз да. Үсөн 5 жашпы, 5 жаш улуу, 6 жаш улуу болчу бизде. Биз менен бир жумага чейин жетпей жүрүп, биз менен ошондо 8би, 9 окуганбызбы? 10ду бүткөндө келген, ооба. 10 жыл чогуу окугандагыдай болду. Ушундай тез тил табышуу. Ошондой тил табышуу, ошондой бизди бир сөз менен айтканда чанда төрөлөт да мындай адам. Анан айттым, балдар, кой Үсөн көркөм жетекчиси болсун. Бизден мен музыка жетекчи болоюн деп. Анан ошону менен чоң жетишкендигибиз, анда түшүнүш керек, Советтик Кыргызстан, Советская Киргизия деген гезиттер бар болчу. Бул партияныкы, ага түш оңой эмес. Чоң макала менен чыкканбыз. Орусчасында Днем строителей, вечером музыканты деп. Бир топ жетишкендиктер, кароо сынактар болду, аяктан да 1-чи орун алдык. Анан болбой эле мыйзамга ылайык армияга кетип калдык. Анан армиядан келгенде мен балдардан эң акыркы мен келдим жаңы жылдын астында. Анан ошо байкем тосуп алып, айылга барасың, эмне кыласың, кандай план? Ой, Үсөн бар да, азыр кайра баштайбыз. Улантабыз. Сен менен оккан жоксуң, Үсөн каза болуп калды дегенде. Вообще армиядан деле жоготууларды көрдүк көп. Бирок ошол жоготуу мен үчүн абдан оор болду. Анан ойнодук, ары бери эметтик, ойлондук. Кандай атыбызды коелу? Таппайбыз. Анан ошо 28 февралда чогулуп сөз таап келгиле. Анан ошо бизде Мирбек Нагаев ырдап атат го азыр. Ошонун байкеси классташым болчу, Рыспек маркум. Ошол чуркап келди. Мен таптым деп. Досум Үсөн деди. Тынч болуп калдык. Мен ошо билдим да, баары ойлоду. Ошону таппай атканбыз да. Анан ошо Досум Үсөн болуп калды. Аябай такшалган таланттуулар ошо топтолгонсуздар. Республикага так эле путевка алып, телевидение, радио чыга баштаганда эле анан райком партия чакырды. Досум Үсөн боло албайсыңар. Эмнеге? Эми бул батыр эмес да. Биз үчүн батыр. Биз өзүбүз уюшулдук, өзүбүз неме кылдык. Биз үчүн батыр. Жок, алгыла болбойт. Анан телевидение чакырып калды, Кудай жалгап. Чоң ошо 30-40 мүнөттүк көрсөтүүгө ал абдан неме болчу да. Анан телевидение барсак эле Бакыт Байкеч Мамытов. Анда жаш кезде суперстар жылдыз да. Сени Бакыт Мамытов издеп жүрөт. Тапкычакты мен ойлондум да. Жаш бала болсом деле. Анан Бакыт маектесек болобу кыргызча депчи. Ой, маектеше бериңиз, ар кандай суроо бериңиз. Бирок сонунда эми үчүн Досум Үсөн деп коюңузчу. Мен айтып коем, мактап коюңуз. Акыл деп анан ошо сүйлөштүк кыргызча, анан ушу Досум Үсөн сонун ат экен, эмнеге силер Досум Үсөнсүңөр? Ушундай жол кырсыгынан биздин ушул Үсөн каза болуп калды, анан атынан коюп салдык. Ой, азамат жигит турбайсыңар десе, көрсө ошондо мен билип турмун да, телевизордон эмне чыкса, ал кезде. Ошол мыйзам чегинде. Рас болуптур, райкомдо рас болуптур деди да бизге. Тийишпей калды, ошон менен Досум Үсөн болуп калды. Ал топ учурда эмнегедир жок болуп кеткен сыяктуу, деги эле ал топ эмнеге жоюлуп кетти, же барбы учурда ушул жөнүндө маалымат берсеңиз? Айжа, жакшы суроо бердиңиз. 3-4 жылдан бери Досум Үсөн чыгып атат. Маанилүү жерлерде, жаңы жылда эмеде чыгып, мындай ырчылары чыгып, бирок мурдагыдай эмес. Мурдагыдай эмес. Анан юбилей болгондо чогулуп калабыз. Анан Норуз 92 Маданият министрликте досум иштеген Талант Ормуш. Экөөбүз уюштурганбыз.
Онда канча жылдыз чыкты. Света Назаренко мына шаарда. Жылдыз Осмоналиева, Гүлнара Тойгонбаева, Кубик Калыков, Сайрам Момунбаева. Фестивалдар эмнеге бул түрткө берет да, чоң сахнага. Ырдай берсең ырдай бересиң. Бунун лауреат болду ушундай. 2000 жылы Досмүсөн негизинде ырдайлык кыргыз ырлары. Бул биз сүйүп көргөн көрсөтүү. Сүйүп көргөн проект. Ооба, Досмүсөн музыканттары, Досмүсөн аппаратурасы, кадрлары бүт ошол мен да Досмүсөндүн да. Болгон ошонун уланысы эле. Ооба, ошол эле да студия Б деп коет азыр бай запись. Досмүсөнүн негизинде уюшулган. Жакшы. 2003 жылы Караколдо ырдайлык кыргыз ырларын анан жылдыздардын фестивалин өткөргөн. Ошондо бизден Анатолий Цой ырдаган. Эмбенд деген топту билесиңби? Теменикин, Милазаныкын. Ооба. Азыр өзүнчө бөлүнүп чыгып атпайбы? Ошол бизде Караколдо 3-чү орун алган. 2-чи орун алган. Биринчини Силима алды. Демек бизде чыккандар көп. Рита Скачила, Силима, Ралия, Москвада тиги көп жүрөт. Ушул ырдайлык кыргыз ырларын аркылуу, мисалы сиз топ кылып туруп бир чыгарасыз да, эфирди бир эле жарасыз десек болот да. Анан болжолдуу түрдө, балким таксан билбейттирсиз, канча шакиртти кыргыз тилинде ырчы кылып чыгарып койдуңуз? Көп. Болжолдуу. Бул эсептеп көрө элекмин, бирок көп эле. Кудай буйруса булар анын баардыгы сизге эртең съемкага да келет, барын чакырсаң батпайт. Негизи эле өзүңүз кыргыздын кайсы аспабын жакшы ойной аласыз? Сиздин баягы гитара менен жакшы ойноруңузду билебиз, бирок кыргыздын аспаптарынан. Кыргыз аспаптардан кичине комузду үйрөнүп аткам. Анан мен баштаганда армияга чейин соло гитарада болчумун да. Ошондо чертимиш болуп жүргөм. Андан кийин армиядан келсем, урма аспапта эч ким жок, барабанчы. Анан айла жок өзүм отурдум. Өзүмө ат коюп койдум, айла жок барабанчык депчи. Ушун менен бир 25 канча жылдай отурдум го барабанда. Андан кийин жетекчиники гитараны кармабаганыма канча болду. Сиз уюштуруу иштер менен эле уюштуруу. Уюштуруу. Баягы өзүм чертип жүргөн күндө да мен жетекчимин да. Мен барып сүйлөшүшүм керек, договор түзүшүм керек, точкаларды карашым керек, баарын эметишим керек. Анан келип эле концерттин алдына кийинип эле анан барабанга чыгып калдым. Жакшы. Анан деги эле кыргыздын баягы каада салтынан, үрп адатынан ала турган болсок, сиз дайыма ошону карманып жүргөн, ошого басым жасаган кайсы үрп адаттар, кайсы каада салттар? 70, мисалы 7-чи жылы. 8-чи жылы бул Конвойныйдын эле клуб дворец бар болчу. Чоң дворецтер жок. Дүйнөлүк фестиваль. Африкадан жүрөт, толтура. Анан биз да жүрөбүз. Анан Досмүсөн тобу даярдангыла деди. Барым тип мындай да биз айылдан келген балдарбыз да. Балдар дедим да, анан уже билет тегеректеп туруп калдык. Досмүсөн сахнага дегенде. Батагына. Омин. Деп баары бизди карап күлдү. Айылдан бир айылга гастролго чыксак деле бата тилейбиз. Сөз түрдө. Анан албетте баягы биздин үй бүлөдө көбөйдү каада салт, үрп адат, эки улуттуку. Мен мисалы кыргыздын макал лакаптарына жакын, философиясыначы, мисалы эң жаккан керегесе айтам келиним сен ук дегенчи, мен ошонун түбүнө жеттим да. Эми ушул мисалы Орусияга мен барсам мен эч ким эмесмин да, кандай же тияктын менталитетин билбесем, же мен биякта киндик кан тамган жерим, ошо үрп адаттар менен өстүм, баарына эле бул азыр тилекке каршы айтып койсо болот, баягы айтпаса кайдан ыйман кетип баратат деген. Баягы кыргыздын чоң жетишкендиги,
улууларды сыйлап, уйгууну урматтоо, кичилерди узаттоо. Эне ошол жок болуп баратат. Азыр керек болсо мондай келип баратсам, жаш бала өтүп барат, жөйлөбөйт. Жөйлөбөйт. Ошол биздин өкүндүрөт, абдан өкүндүрөт. Анан бирок ошончо да меймандос деген кыргыз. Муну эмнеге айтып атам? Күйгөнүм жанагы эле биздин ушу када салтын ата-бабадан айткан насаатты сактап койсок жакшы болот эле. Биз өзүбүзгө билинбей жоготуп баратабыз, бирок башкалар сыктанат деп Анан белгилүү жазуучу Чыңгыз Айтматовго менин кесиптештеримдин бирөөсү баягы кайсы тилде түш көрөсүз деген суроону узатканда орус тилинде деп жооп берген эле. Анан сизге дагы ушул суроону узаткым келип жатат. Кайсы тилде түш көрөсүз? Билбей калам мен кайсы тилде көргөнүм. Азыр токтотупчу, мен токтотуп, сен кайсы тилде ойлондуң азыр? Айта албай калам. Андан бир жолу отурсак, баягы концерттен кийин мен баягы кассаны кабыл алып атам да. Анан жанында раматылык болуп калды, салы зам. Отуруп, анан мен акчаны санадым баарын. Карасам, ал күлүп атат. Эмне күлүп атасың? Мен билдим сен кайсы тилде ойлоносуң. Кыргыз тилде деп. Кандай билдиң десем? Сен азыр акчаны алып 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 деп. Аралаштырып кеткен турбайсызбы? Кайра эле кыргызча. Жакшы. Анан негизи эле баягы сиздин басып өткөн жолуңуз ушунчалык коомчулуктагы таанымал болуштун бул өзү бир чоң тепкич десек болот. Мына ушул чоң даражага, чоң бир тепкичке жетиш үчүн аркасында да чоң түйшүк кыйынчылык болсо керек. Албетте. Албетте. Албетте, анын баарын мисалы азыр мына 50 жыл өтүп кетти, даярданып атабыз, билинбейт баягы. Кыйын кээде мен эмнеге эле музыканы тандадым деген күндөр болгон. Эмнеге эле керек болсо 90-жылдары мен досторум ай кел, мына сага миллион беребиз, иштеп кет. Тышта. 90-жылдары. Ары ойлон, бери ойлон, жок. Таштаган жокмун. Демек, бул кандай десем? Эми өзү келип калды да. Мен өзүм айткам, 4 жолу мага наамга эмгек сиңирген артистке кеткен. 4 жолу кабыл алган жок. Мен 25 жылдыкта да. Анда бир киши, чоң киши айтты, мен алып берем, кереги жок дедим. Берсе берет 25 жыл, бербесе жок. Анан бербеген жок, мен айттым, анан жок, мага кереги жок, мен чуркабайм, сурабайм да. Жөн эле иштеп аткам, анан Ырдайлы кыргызлардын биринчи жолу операда бет ачары болгондо дүү деди да. Казат Ахматов андагы үйдө иштеп чуркап келип, бюро мен сага заслуга алып берем деди. Ойлодум, мен өзүмө сөз бербедим белем, анан Казат байке, мага кереги жок, андан көрө Султан Каримовго алып берип койбойсуңар деди. А кишинин кыйындыгы мен эч бир чуркатпай, мага да Султан Каримовго да алып берип койгон. Эмгекти баалагандык. Анан 2009-жылы мен режиссер болдум, президенттин катышуусу менен мамлекеттик тилдин 20 жылдыгына карата чоң чогулуш, анан концерт. Мен режиссер болдум. Анан ошол концертти баары ошондой эле макташты. Анан эле ошо маданият министрлиги жок эле президенттин өзүнүн жарлыгы менен эл артистин берди. Демек айта турганым, мен буну мактабай, баягы өз ишин кылсаң, иштей берсең, кете берсең, келет. Демек кыргыз айтат, дарак бир жерде көгөрөт. Көгөрдүңүзбү? Эми кандай жагынан карасаң, мына 50 жыл болуп атат көгөрдүм. Народный болуп көгөрдүм. Анан мага чоң бурулушка сунуштар түшкөн. Мындай өзүмдүн финансовый жагынан абдан сонун жашап кетмекмин. Ага мен барган жок. Чыгармачылыктан сырткары элиңиз үчүн кылган негизги эмгектериңизден дагы бөлүшүп өтүңүзчү, кайсылар бар? Мен 2 жылдай вице-президент болдум. Баягы эреже жокмуш. 3 чемпионат өткөрдүм, өзүм уюштуруп. Вице-президент болуп.
Анан билбегенде мисалы илгери досум Мүсөнтов баягы Чернобыль болбодубу? Балдар чогултуп эле балдар ушундай кылган. Кокуй концерт коюп, официалдык райкомдон чалып атышат. Пригласительный барбы? Жок. Кандай бул жардам да Чернобыльге. Анан балдары мени карагыла деп туруп кассадан барып, үй бүлөмө билет сатып алды. Барыңар сатып алгыла. Ошондо 300 орундук клуб 500 рубль түштү. Ал кезде бул чоң акча. Эл билбейт, биз которуп салдык. Андайлар көп эле болду. Азыр карылардын үйүнө барып концерт коебуз. Сиз муурдагы бир чыгармачыл инсандардын башаты болуп калдыңыз да, алгачкылардан болупчу. Анан акыркы учурда чындыгында маданият чөйрөсүндө баягы чыгармачыл жаатында кеңейди десек болот да. Бирок ошол кезге салыштырмалуу айтсаңыз, маданият тармагынын учурдагы деңгээли кандай? Деңгээли дорго жараша бир чети. Дорго жараша. Ал эми албетте Кыргыздын маданияты 30-жылдарда кандай көтөрүлдү. Эчтекеси жок туруп опера балет болуп калды. Оркестр болуп калды. Анда бул жаңылык да, эчтеке жок. Мен ойлойм ошол учурларда тим эле Миңжилкыев, Бешиналиева, тиги Мыскал эжебиз эле баягы Алымканды чозгондо Сталин туруп кол чапты. Кыргыз элинде бар экен да бул мурун элечи. Анан ошо ачык айтыш керек, Советтер Союзу ушуну ачып кетти. Бул жашоодо сиз үчүн эмне баалуу, эмне кымбат? Албетте өмүр кымбат. Мен боо жолу больницага жатып, ары бери кетип калам, кетпейм дегенден айткан жерим жок. Мен жашоомдо андан жаман окуялар болгон. Аркы дүйнөгө да барып келгем, операциядан клинический смерть болгон. Өмүр кымбат. Өмүр кымбат болгону менен бул мамлекет үй бүлөдөн турат да. Үй бүлө кымбат. Үй бүлөнүн ата эненин, балдардын ден соолугу кымбат. Өзүбүздүн мекенибиз кымбат болуш керек, бул сөзсүз түрдө. Керек болсо биринчи бала бакча болбосо да биринчи класстан баштап айтыш керек, биздин мамлекетибиз Кыргызстан эң момундай жакшы депчи. Союз кезде айткандай. Бизде медицина бекер, окуган бекер, момтип. Бул эмнени тарбия берет? Мекенчил. Сүйүү, мекенчил болот. Сүйүү болот. Ошону менен кымбат болуп калат. Мамлекет да кымбат болуп калат. Элимди сүйөм. Мекенди сүйөм. Ошон үчүн бул жерде күйүп атат да. Патриоттук сезим бар да. Биздин бала бакыра жок дегенде жакшы мамлекетте жашап кетсинчи дегенге ар бир жаран мен үчүн ушул ой кымбат десе оңолобуз. Канткенде адам өзүнүн кадыр баркын сактап кала алат. Бул жакшы суроо. Ошон үчүн Чингиз Айтматов айткан да. Адамга эң кыйындыгы күн сайын адам болуу. Күн сайын. Омтип иштеп кадыр баркыңды топтоп бир секундада кетип калган учурлар болуп атпайбы? Ошого сак болуш керек. Ошон үчүн мурдуңду көтөрбөшүң керек. Жөнөкөйлүк. Ошон үчүн ошо жөнөкөйлүк. Орустарда илгери мындай сөз айтылчу эле, азыр оюма келди. Бириги честь с молоду. Ушуну менен сактап, анан Чингиз Айтматов айткандай күнөөгө адам болуу. Бул эң кыйын нерсе.
быйыл чыгармачылыгыңызга 50 жыл болуп, аны белгилөөнүн алдында турат экенсиз. Муну албетте сиз өзүңүз жар салып айтпасаңыз дагы кесиптештериңизден угуп калдык. Анан кандай даярдык болуп жатат? Бул жаатынан дагы маалымат менен бөлүшүп өтүңүз. Даярданып атабыз. 2 жума болду, 3 жума балдар келип кеткен. Баарын сүйлөшүп, мурун Камчыбек бизде Плектерде ойночу Жунусов жана Өмүр тобунун эмес. Бардыгы бизден чыкканда анан ошонун да кошулат, көп муундар катышкандар. Кыскасы эртең КТРКда чоң студияда Досум Мүсөн элдик эстрадалык тобу 50 жаш деген көрсөтүү. Ошону менен бирге Кыргыз Республиканын эл артисти Юрий Бабковдун чыгармачылыгына 50 жыл. 50 жыл. Чоң көрсөтүү болот. Ал мындай элге кеңири 16 бала келет, коноктор келет. Мен бая Чора Кожумжаровдукундай тартип ушундай сыяктуу цикл деп коет да. Анан 11 мартта филармонияда концерт коет. Жакшы. Ошондуктан мен биздин күйөрмандарды албетте ал азыркы жаш балдардын атасы, чоң аталары, атаңарды чоң ата сыйласаңар ээрчитиби өзүңөр келгиле, жакшы эс аласыңар. Бул даярдык жакшы болот атат. Рахмат ошол суроо бергенине. Мен баарыңарды колдоп койгула деп чакырам концертке. Жакшы. Сизге ийгилик каалайбыз. Чындыгында 50 жыл аралыгындагы чыгармачылык жолду басып өттү. Бул чоң бир асказоону ашып өткөнгө барабар болсо керек. Андыктан сизге ийгилик каалайбыз. Ыраазычылык билдиребиз. Айтканыңар келип. Ушундай бир келип жакшы маек куруп бергениңиз үчүн. Рахмат. Силердин чыгармачылык тобуңарга да ийгилик каалайм. Узак өмүр чыгармачылык. Өмүрүңөр узун болсун. Чоң рахмат. Жакшы. Эмгегим элиме көрсөтүүсү бүгүнкү чыгарылышын аяктайт. Сиздер менен мен Айзада Сулайманова болдум. Кайрадан амандашканча саламатта туруңуздар. Кыйынчылыктын аркасында ийгилик бар.